Саламатсыздарбы, урматтуу эже агайлар. Биз бүгүн география сабагы боюнча дүйнө өлкөлөрү деген темада кыска маалымат алабыз. Дүйнө өлкөлөрү боюнча бүгүнкү сабакта дүйнө өлкөлөрүнүн өзгөчөлүктөрү жана ошондой эле дүйнө өлкөлөрүнүн практика жүзүндө саякат жасоо менен өлкөлөрдүн борбор шаарларын жана желектери, калкы боюнча ой жүгүртүп, терең маалымат алабыз деп ойлойм. Негизинен жер шарында 6 материк жана 6 дүйнө бөлүгү бар. Айтып жүргөндөй эле дүйнө бөлүктөрү Америка, Европа, Азия, Африка, Австралия болуп эсептелет. Дүйнө жүзүндө жалпысынан алганда ар бир мамлекет, ар бир өлкө өзүнүн калкы, жеринин аянты, желеги, герби менен айырмаланып турат. Дүйнө жүзүндөгү мамлекеттердин ар биринин өзүнүн желеги, герби бар жана ошондой эле калкынын саны, жеринин аянты, борбор шаарлары менен такталган. Жалпысынан биз сабакты өтүп жатканда же колдонуп окуучуларды олимпиадага даярдык ыкмаларында сөзсүз түрдө ар бир өлкөнүн желегин, борбор шаарларын, аянтын, калкы боюнча, ар бир өлкө боюнча терең маалымат бергенибиз эң туура деп эсептейм. Дүйнө өлкөлөрү дүйнөнүн азыркы учурдагы саясий картасында мамлекеттердин саны 231 жетти. Алардын 194 өлкөсү эгемендүү өлкөлөр деп аталат. Мисалга, дүйнө жүзүнүн аянты боюнча эң аянты боюнча биринчи орунда турган өлкө Россия өлкөсү, экинчи орунда Канада, үчүнчү орунда Кытай, 4-чү орунда АКШ, 5-чи орунда Бразилия, 6-чы орунда Австралия, 7-чи орунда Индия, 8-чи Аргентина, 9-чу Казакстан, 10-чу Судан деп ушинтип ар бир мамлекет боюнча өлкөлөрдүн аянттары аныкталат. Ал эми биздин Кыргызстан өлкөсү дүйнө жүзүндө аянты боюнча 85-чи орунда турат. Дүйнө жүзүндөгү аянты боюнча эң чоң 10 мамлекет боюнча маалымат алабыз. Россия дүйнө жүзүндө 1-чи орунда турат аянты боюнча. Аянты 17,1 миллион километр квадрат түзөт. Борбор шаары Москва. Экинчи Канада. Борбор шаары Оттава, аянты 9,9 миллион километр квадратты түзөт. Үчүнчү Кытай. Борбор шаары Пекин. Аянты 9,6 миллион километр квадратты түзөт. Төртүнчү АКШ, Америка Кошмо Штаты. Борбор шаары Вашингтон. Аянты 9,5 миллион километр квадратты түзөт. Бешинчи Бразилия. Борбор шаары Бразилия. Аянты 8,5 миллион километр квадратты түзөт. Алтынчы Австралия. Борбор шаары Канберра. Аянты 7,6 миллион километр квадрат түзөт. Жетинчи Индия өлкөсү. Борбор шаары Нью-Дели. Аянты 3 миллион 228 миң километр квадрат түзөт. Сегизинчи Аргентина. Борбор шаары Буэнос-Айрес. Аянты 2 миллион 767 миң километр квадратты түзөт. Тогузунчу Казакстан. Казакстан өлкөсүнүн аянты 2,7 миллион километр квадрат. Онунчу Судан. Борбор шаары Хартум. Аянты 2,5 миллион километр квадрат. Бул өлкөлөр дүйнө жүзүндөгү аянты боюнча эң чоң, эң ири өлкөлөр болуп эсептелет. Андан кийин дүйнөдөгү аянты эң кичине мамлекеттер жалпысынан алганда Европа өлкөсүндө аянты боюнча эң кичине мамлекеттер орун алган. Мисалга, биз айтып келебиз дүйнө жүзүндөгү аянты кичинекей оюнчук мамлекеттер деп атап келебиз. Аларды атасак, дүйнө жүзүндө аянты боюнча эң кичинекей мамлекет Ватикан өлкөсү болуп эсептелет. Борбор шаары Ватикан. Аянты 0,44 километр квадратты түзөт. Ал өлкө Италиянын борбор шаары Римде орун алган. Андан кийин Монако өлкөсү. Монако өлкөсү бул эң негизинен аянты эң кичине мамлекеттердин катарында. Борбор шаары Монако. Аянты 0,1 километр квадратты түзөт. Үчүнчү Сан-Марино. Сан-Марино өлкөсү. Ал
аянты 61 км квадрат, борбор шары Сан-Марино. 4-нчү Лихтенштейн, борбор шары Вадус болуп эсептелет. Аянты 460 км квадратты түзөт. 5-нчи Молдова, борбор шары Кишинев, аянты 33.846 км квадратты түзөт. 6-нчы Мальта өлкөсү, аянты 316 км квадрат. 7-нчи Андорра өлкөсү, бул Испания жана Франция өлкөлөрүнүн ортосунда орун алган. Борбор шары Андорра Лавелла, аянты 468 км квадратты түзөт. Андан кийин дүйнөдөгү аянты боюнча эң чоң жана калкынын саны эң көп шаарлар боюнча маалымат айта кетсек, азыркы учурда дүйнө жүзүндө эң калкынын шаары көп шаарда калк орун алган Токио шаары, бул Япония өлкөсүнүн борбор шаары болуп эсептелет. Калкы 2018 жылкы маалыматтар боюнча 38.050 адам деп маалымат алынган. Аянты 8547 км квадрат түзөт. Ал эми калкынын жыштыгы 1 км квадрат жерге 4500 калк туура келет. Ошондой эле дүйнө жүзүндөгү эң дагы бир өзгөчө калкынын саны көп дүйнө жүзүндөгү эң жана аянты эң чоң өлкө болуп, бул шаар болуп Шанхай шаары эсептелет, Кытай өлкөсүнө карайт. Жана ошондой эле Пекин шаары, бул шаарда дагы калк жыгыш отурукташкан. Деги эле Манила өлкөсү, бул Филиппиндин борбор шаары. Жалпысынан алганда дүйнө жүзүндөгү мына ушул аталып жаткан жогорудагы ар бир өлкөнүн калкынын саны жыш отурукташкан өлкөлөр болуп эсептелет. Андан кийин Европа мамлекеттери. Биз ар бир окуучуга сабак өтүп жатканда сөзсүз түрдө Европа өлкөлөрү боюнча, Европа өлкөлөрүнүн жайгашкан орду картасы боюнча ар бир өлкөнү шарттуу белгилердин негизинде жаздырып, борбор шаарларын кошо, аянттарын кошо жаздырсак, алардын эсинде калат. Мисалыга, 1-нчи Дания өлкөсү, 2-нчи Нидерландия, 3-нчү Белгия, 4-нчү Люксембург, 5-нчи Швейцария, 6-нчы Андорра, 7-нчи Монако, 8-нчи Сан-Марино, 9-нчу Ватикан, 10-нчу Словения, 11-нчи Словакия, 12-нчи Хорватия, 13-нчү Босния и Греция өлкөлөрү, 14-нчү Черногория, 15-нчи Албания, 16-нчы Македония, 17-нчи Эстония, 18-нчи Молдавия, 19-нчу Мальта. Бул эң негизинен алганда Европадагы өзгөчө мамлекеттер деп айтып кетебиз. Жалпысынан алганда Европада 40-тан ашык мамлекет бар. Жалпы эле Европа өлкөлөрүн өтүп жатканда биз окуучуларга сөзсүз түрдө желектери жана өлкөнүн аянты, жайгашкан картасы, борбор шаарлары, калкы, мына ушулар боюнча маалымат берип келебиз. Негизинен ар бир өлкөнү борбор шаарлары менен биргеликте жаттап алган эң жакшы деп ойлойм. Андан кийин Азия өлкөлөрү. Жалпы эле дүйнө жүзүндөгү Евразия материги 2 дүйнө бөлүгүнө бөлүнөт. Биз айтып жаткан Азия өлкөсүндө дагы 40-тан ашык мамлекет бар. Азия өлкөлөрүнүн калкынын саны эң көп. Анткени Кытай жана Индия мамлекеттери биздин аймакта орун алгандыктан Азияда калкынын саны биринчи деп эсептелет. Азия өлкөлөрүнүн ар бир өлкөсүндө өзүнүн желектери бар. Андан кийин Түштүк Америка. Негизинен биз окуучуларды олимпиадага даярдоодо же сабак өтүп жатканда ар бир өлкөлөрдүн борбор шаарларын сөзсүз түрдө ар бир материктин негизинде жаттатканыбыз жеңил болот. Мисалга, Түштүк Америка материгиндеги мамлекеттер десек, окуучулар тез, оңой жана ыкчам жаттай алышат. Мисалга, Түштүк Америкадагы мамлекеттерди атап кетсек, Бразилия борбор шаары, Бразилия, Аргентина борбор шаары, Буэнос Айрес, Уругвай борбор шаары, Монтевидео, Эквадор борбор шаары, Кито, Перу борбор шаары, Лимо, Чили борбор шаары, Сантьяго, Каракас борбор шаары, Венесуэла борбор шаары, Каракас деп мына ушинтип ар бир өлкө боюнча жаттаса, ар бир материк боюнча жаттаганда окуучулар оңой жана жеңил жаттай алышат деп ойлойм.
Ошондой эле Түндүк Америка материги. Түндүк Америка материги боюнча дүйнө жүзүндөгү эң гигант мамлекеттер мына ушул Түндүк Америка материгинде орун алган. Мисал келтирсек, Канада өлкөсү аянт боюнча 2-орунда турат. Борбор шаары Оттава. Америка Кошмо Штаты бул дагы аянт боюнча гигант мамлекеттердин катарына кирет. Борбор шаары Вашингтон аянт боюнча дүйнөдө 4-орунда турат. Жана ошондой эле Мексика борбор шаары Мехико, андан сырткары дагы бир канча майда мамлекеттер орун алган деп окуучуларга ар бир мамлекеттин өлкөлөрү жана борбор шаарлары менен тактап жазгызып түшүндүрсөк алар үчүн дагы жакшы болот. Андан кийин Африка материгинде негизинен алганда 54 мамлекет бар. Жалпы эле 54 мамлекеттин ичинен аянт боюнча эң чоң ири мамлекет Судан мамлекети, Түштүк Африка мамлекети, Чад, Нигер, Алжир, Ливия мамлекеттери булар аянт боюнча ири мамлекеттер болуп эсептелет. Ар бир материктеги мамлекеттерди борбор шаарлары менен жаттоо жеңил деп эсептейм. Ошондой эле Африка материгиндеги мамлекеттердин кайсы мамлекет менен чектешкендигин жана ошондой эле айланасындагы чектелип чек арасындагы мамлекеттерди дагы даанатак жаттаса ар бир дүйнө жүзүндөгү өлкөлөр боюнча оңой практикалык сабактарды аткара алат. Австралия боюнча дагы айтып кетсек, Австралия бул дүйнө жүзүндөгү бир материк жана бир мамлекет болуп эсептелет. Борбор шаары Канберра. Бирок Австралия материги ичара өзүнчө аймактарга бөлүнөт. Анда урматтуу эже агайлар жана окуучулар баарыбыз биргеликте контур карта менен иштөө ыкмасын аткарабыз деп ойлойм. Баарыбыз дептерибизге атлас, ручка жана дептер алабыз деп ойлойм. Эң негизинен бул кайсы өлкө? Түштүк Американын түндүк тарабында орун алган. Гаяна, Латвия, Афганистан же эң негизинен Демократиялык Конго Республикасы. Албетте сиздер туура айтты деп ойлойм. Бул эң негизинен Гаяна өлкөсү. Гаяна өлкөсүнүн борбор шаары Джорджтаун болуп эсептелет. Андан кийин бул өлкө кайсы? Негизинен бул өлкө сиздер ойлогондой эле кайсыл өлкө болушу мүмкүн? Нигер, Бутан, Филиппин, Бурунди өлкөлөрү. Албетте сиздер туура тапты деп ойлойм. Бул сөзсүз түрдө Филиппин өлкөсү болуп эсептелет. Борбор шаары Манила шаары. Андан кийин бул кайсы өлкө болушу мүмкүн? Бул өлкө жалпы эле айтып жаткандай баарыбыз билебиз, дүйнө жүзүндөгү аянт боюнча эң чоң Россия өлкөсү, борбор шаары Москва болуп эсептелет. Андан кийин бул кайсыл өлкө болушу мүмкүн? Картадан аныктайбыз. Непал, Кирибати, Чили, Израиль. Сиздерди мен туура тапты деп ойлойм. Бул эң негизинен Непал өлкөсү, Индия жана Кытай мамлекеттеринин ортосунда орун алган мамлекет болуп эсептелет. Непал борбор шаары Катманду. Бул кайсы өлкө деп ойлойсуздар? Италиянын түндүк чыгыш тарабында орун алган. Негизинен бул өлкө Замбезия, Словения, Сан-Марино, Америка Кошмо Штаты. Баарыңыздар туура ойлонду деп ойлойм. Албетте бул өлкө Сан-Марино өлкөсү. Сан-Марино борбор шаары болуп эсептелет. Андан кийин бул кайсы өлкө болушу мүмкүн? Түндүк Американын түштүк аймагында орун алган өлкө. Ирландия, Латвия, Гватемала, Гаити. Туура эле айткандай бул Гватемала мамлекети болуп эсептелет. Борбор шаары Гватемала болуп эсептелет. Анда бул кайсы өлкө? Баарыбыз билгендей эле бул өлкөнү баарыбыз билебиз. Жалпысынан Кичи Азия жарым аралы деп эсептелет. Европа жана Азия өлкөлөрүн бөлүп турган мамлекет бул Турция мамлекети. Борбор шаары Анкара.
Бул кайсы өлкө деп ойлойсуздар? Түштүк Американын батыш тарабында орун алган мамлекет. Мозамбик, Молдавия, Зимбабве, Эквадор. Сиздерди туура тапты деп ойлойм. Албетте бул Эквадор мамлекети. Эквадор мамлекетинин борбор шаары кайсы болушу мүмкүн? Албетте бул Кито болуп, Кито шаары болуп эсептелет. Анда бул өлкө кайсы өлкө болушу мүмкүн? Африканын батыш тарабында орун алган. Иран, Бенин, Канада, Мальта. Бул эң негизинен Бенин мамлекети болуп эсептелет. Борбор шаары Порто-Ново болуп эсептелет. Андан кийин бул кайсы өлкө? Бул Европа өлкөлөрүнүн түндүк тарабында орун алган. Доминика, Нидерландия, Түндүк Корея, Түштүк Корея. Албетте биз айткандай эле бул эң негизинен түндүк аймакта орун алган Нидерландия мамлекети, борбор шаары Амстердам болуп эсептелет. Андан кийин бул кайсы өлкө? Бул өлкө Шри-Ланка, Камерун, Панама, Косово өлкөлөрү. Баарыбыз билгендей эле бул өлкө Камерун мамлекети болуп эсептелет. Борбор шаары Яунде шаары. Бул кайсы өлкө? Ливия, Уганда, Венесуэла, Польша. Албетте бул өлкө биз айтып жаткандай эле Польша өлкөсү. Борбор шаары Варшава. Анда баарыбыз биргеликте өлкөлөрдүн борбор шаарларын аныктайбыз. Прага кайсы өлкөнүн борбор шаары? Чехия, Нидерландия, Ньюе, Камерун. Баарыбыз билгендей эле Прага бул Чехия мамлекетинин борбор шаары. Бул кайсы өлкөнүн борбор шаары? Куала-Лумпур. Баарыбыз билгендей эле Куала-Лумпур бул, сиздер туура тапты деп ойлойм, Малайзия өлкөсүнүн борбор шаары. Андан кийин бул кайсы өлкөнүн борбор шаары? Монако. Жалпы эле айткандай эле дүйнө жүзүндөгү аянт боюнча эң кичинекей Монако өлкөсүнүн борбор шаары болуп эсептелет. Бул кайсы өлкөнүн борбор шаары? Кингстон. Доминика, Албания, Ямайка, Танзания. Баарыбыз билгендей эле бул Ямайка өлкөсүнүн борбор шаары болуп эсептелет. Бул кайсы өлкөнүн борбор шаары? Кишинев. Грециянынбы же Молдованынбы кайсы өлкөнүн ойлонобуз? Албетте бул Молдавия өлкөсүнүн борбор шаары болуп эсептелет. Анда баарыбыз биргеликте контур карта менен иштейбиз. Бул биринчиде турган Африка материгиндеги кайсы өлкөнүн картасы? Ойлонобуз баарыбыз биргеликте. Сиздерди туура тапты деп ойлойм мен. Анда көңүл бурабыз. Негизинен бул өлкө Танзания өлкөсү. Борбор шаары Додома болуп эсептелет. Экинчи кайсы өлкө болушу мүмкүн Африка материгинде? Бул экинчи өлкө Чад өлкөсү. Борбор шаары Нджамена болуп эсептелет. Ал эми үчүнчү кайсы өлкө болушу мүмкүн? Сиздерди туура тапты деп ойлойм. Анда баарыбыз биргеликте экранга көз чаптырабыз. Бул Эритрея өлкөсү, борбор шаары Асмера болуп эсептелет. Азаматсыздар, баарыңыздар туура таап аракеттендиңиздер деп ойлойм. Бул дагы биринчидеги кайсы өлкө болушу мүмкүн? Сауд Аравия жарым аралынын түндүк батыш тарабында орун алган өлкө. Бул албетте Палестина өлкөсү. Борбор шаары Рамаллах болуп эсептелет. Экинчидеги Түндүк Американын түштүк аймагында орун алган өлкө кайсы өлкө? Баарыбыз биргеликте ойлонобуз. Баарыңыздарды туура тапты деп ойлойм. Бул Сальвадор өлкөсү, борбор шаары Сан-Сальвадор болуп эсептелет. Ал эми үчүнчүдөгү Европа өлкөлөрүнүн түндүк тарабында орун алган кайсы өлкө? Баарыңыздар туура таптыңыздар деп ойлойм. Бул Эстония өлкөсү, борбор шаары Таллин болуп эсептелет. Анда баарыбыз биргеликте бул өлкөлөрдүн борбор шаарын атайбыз. Австралия мамлекетинин борбор шаары
Албетте, Канберра. Кытай өлкөсүнүн борбор шаары. Бул өлкөнүн борбор шаары Пекин. Израиль өлкөсүнүн борбор шаары. Бул өлкөнүн борбор шаары Иерусалим болуп эсептелет. Сиздер баарыңыздар туура тапты деп ойлойм. Андан кийин Сауд Аравиянын борбор шаары Эр-Рияд. Туура тапты деп ойлойм сиздерди. Эквадор өлкөсүнүн борбор шаары Кито. Улуу Британиянын борбор шаары Лондон. Деги эле мына ушундай карталардын өзгөчөлүктөрү менен окуучулардын логикалык ой жүгүртүүсүн өстүрсөк болот. Анткени мына карталардын кайсыл өлкөнүн картасы кандай формада экенин окуучулар эсине сактай алат. Андан кийинки тапшырма дүйнө өлкөлөрүнүн желектерин табуу. Бул кайсы өлкөнүн желеги болушу мүмкүн? Албетте, бул Пакистан өлкөсүнүн желеги. Бул кайсы өлкөнүн желеги болушу мүмкүн? Кипр, Латвия, Полша, Азербайжан. Ойлонобуз баарыбыз биргеликте. Сиздерди туура тапты деп ойлойм. Бул Азербайжан өлкөсүнүн желеги болуп эсептелет. Бул кайсы өлкөнүн желеги? Израиль, Бельгия, Болгария, Чили. Албетте, сиздерди туура тапты деп ойлойм. Бул Израиль өлкөсүнүн желеги. Бул кайсы өлкөнүн желеги? Бенин, Франция, Украина, Малайзия. Баарыңыздар биргеликте туура тапты деп ойлойм. Бул албетте Малайзия өлкөсүнүн желеги. Анда баш катырма бул кайсы өлкөнүн желеги? Биринчидеги кайсы өлкөнүн желеги? Баарыбыз биргеликте ойлонобуз. Бул өзгөчө желектердин катарына кирет. Бул Гренландия өлкөсүнүн желеги болуп эсептелет. Экинчидеги кайсы өлкөнүн желеги болушу мүмкүн? Экинчидеги бул Бутан өлкөсүнүн желеги. Ал эми үчүнчүдөгү дагы өзгөчө желек бул кайсы өлкөнүкү болушу мүмкүн? Баарыбыз биргеликте ойлонобуз. Сиздерди туура тапты деп ойлойм. Бул Сицилия мамлекетинин желеги. Төртүнчүдөгү бул Непал мамлекетинин желеги. Мына ушундай өзгөчөлүктөр менен биз тапшырмаларды аткарганды үйрөнөбүз. Эми баарыңыздарга эгерде сиздер дүйнө жүзүндөгү өзгөчөлүктөр боюнча дүйнө жүзүндөгү өзгөчө мамлекеттерди билем десеңиздер, бул тапшырмаларды ар дайым жазып аткарсаңыздар жакшы маалымат аласыздар. Мисалга, дүйнө жүзүндөгү аянты эң чоң 10 мамлекетти жазуу жана борбор шаарларын жаттоо. Экинчи, дүйнөдөгү калкынын саны эң көп 10 мамлекетти жазуу жана борбор шаарларын жаттоо. Үчүнчү, дүйнөдөгү аянты эң кичине 10 мамлекетти жазуу жана борбор шаарларын жаттоо. Төртүнчү, дүйнөдөгү аянты эң чоң 10 шаарды жазуу. Бешинчи, дүйнө өлкөлөрүнүн борбор шаарларын жаттоо жана контур картага ар бир мамлекетти борбор шаарлары менен жазсак, биз дүйнө өлкөлөрү боюнча көптөгөн маалыматтарды алабыз деп ойлойм. Анда бүгүнкү биздин сабагыбызга көңүл бурганыңыздарга рахмат. Көрүшкөнчө аман болуңуздар демекчимин.